Арбаңыздар, туугандар. Бүгүн мен Баткен облусунда Сырт айылына келдим. Ушул жерде баягы бир жылы маджахеттер келип, биздин балдар курман болгон жер экен. Мобул жактан келишкен экен, мына тоонун арасынан. Мындай жер экен. Мына жергиликтүү элдер бар экен. Мына абабыз, атыңыз ким, аба? Менин атым Дадабай. Дадабай. Ушул абабыз кандай, көргөнсүзбү, билесиз да муну? Башынан четте болгонбуз да солдаттар менен. Эми могу жака чыгайлык, ошол жерге эстелик коюп коюптур мына жергечи. Азыр ошол жерге чыгабыз. Кудай буюрса, бир Куран окуйбуз. Мына абам айтып берет, ошол жака чыгайлык. Азыр кол жууп алайын, аба. Кана, жүрүңүз. Басың, басың, Саид басайын. Ha. Мындай арчалар эгилиптир. Ушул дөңдө болгон экен да, аба? Ушул атырапта болгон. Анан тапкан банядан, банядан чыксам, болуп чыккан экен. Мына мындай эстелик коюп коюптур. Балдардын бүт аттары: Аркабаев Тайырбек, Даминов Алижан, Күчүрбаев Замирбек, Намазбеков Данияр, Рахматуллаев Абдырасул, Саматов Куштарбек, Төрөбеков Мелис. Мына ушул жерде ошол кагылышуу болгон экен да. Анан тигинде ошол катышкандар болсо керек баардыгы, а? Ветерандар. Шушунан түшкөн бөлгөн да. Ветеран. Аксакалдар. 41. А, ал согуш. Улуу Ата мекендик согушта. Ата мекендик согушта. Айылдын немене. Мында неме болгон да? 99-жылы 16-сентябрь күнү мына Короты жайлоодойбуз. Мына жайлоо. Ушуга түшкөн боевиктер. Түшкөндө аяктан балдар келип кабар кылган. 16-сы күнү кечке солдаттар келген, Майыл судун Обон деген командир Молдалиев кошулуп келип, балдарды ошол жака жайгаштырып кеткен. 16 сентябрь күнү. 17-күнү күндүзү карашып турган, бияктан боевиктер карап турган, бетте канча солдат бар экенин. Анан кечеси, 17-си кечеси, 18 башталыш күнү атыш башталган кечеси. Атыш башталып, жети бала өлгөн, беш бала жарадар болгон. Ошол. Анан таң аткыча атышкан. Таң аткыча атышып туруп, таң атарда мына саат примерно 2лерден кийин бир саат атыш тыныгуу болгон да. Ошол убакта өлгөн балдардын немелерин, автоматыны, подтяжка, өтүктөрүгө чейин чечип кеткен. Ошо маджахеттер. Мажахеттер. Кийин анан дагы атыш башталган, бир пулеметчик чыгып маякта. Анан дагы бир солдат чыккан дагы, анан атышып. Ол жерде неме өлгөн, Абдылязиз Юлдашев командир. Кийин командирди алдырбасан, пулеметчик атып турган. Ушул немеде өттү. Тигилер алып кетебиз деп аракет кылган. Командирди алып кетебиз деп аракет кылган. Ошону менен алыша алган эмес, таң атып кеткен. Биринчи башталышы деле наркы өздү дөңдө бир жаш бала азан эткен. Кечеси Алла акбар деп. Анан атыш башталган. 11 жашар бала дешти. Неменин жээни болот экен. Абдулазиз. Абдулазиз жээни болот экен. Анан бул балдар бетте курман болгондон кийин. Кыргыз армиясы түптөлүшүгө, күч алышыга ушу балдардын салымы көп дейм да. Ошол убакта көргөнмүн, кыргыз армиясынын кийими да, тамагы да начар болгон. Анан Кыргызстандын эми чек арасы ол убакта тосулган эми эмес дагы, таможнялар эми ушул балдардан кийин мына Чечме немедеги таможнялар оңолуп баштады. ушулардын эмеси оңолгон. Анан булар өлө электен мурда мына жолдон 10-15 тажиктер өтүп турганда, айылдан чыктык, Жанкоргон дейт аякта. Мадикер иштеп бүттүк, кардын астына барып бир эс алып келели деген. Анын карды барды, анан нары Тажикстан, Афганстан кылып өтүп кетти. Эч ким текшерген эмес да ошол убакта. Эми бир Куранын окуп коелук, а? Ооба, канча солдат болгон алып келип койгону бир 50. 27 солдат болгон. 27. Мунун жетөөү өлдү, бешөөү жарадар болду. Калган тирик калдыбы? Анан тирик калган. Пулеметчик тирик калганбы? Тирик калган. Пулеметчик Сарбия деген айылдан болот экен. Сарбия кая, түндүктөнбү? Бар ошондо Сары Бээ деген айыл. Сарбия дешти да бизге. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Кудай рахмат кылсын, жайлар жәннат болсун, акырет таат болсун, аузу кәусар суунан насип этсин. Аллаху акбар. Шу балдарга герой нам бердиби жетөөгө? Жок. Сиз айта албайсыз, а? Айта албайм. Неме. Шаарда көчөлөрдүн атын койду. Мына дөңдө карап турган да, аякта кырда карашып турган, бу жерде канча солдат бар экен, эмне бар экен, баардыгын билип турган олар күндүзү. Анан кечеси Нападение болду. Нападение болгон. Ойто зениткасы бар эди, зенитканы аркага сылжытышкан кечеси биздин солдаттар. Ошо зенитке турган жерди гранатомет менен урган да наркы өзүнө. Зенитканы жылдырып коюп, булар ам Анан мынанда кеткен экен. О Тайыр деп турат, Тайырдын путу үзүлүп кетип, ылдый жакта эле каңсырап өтүп кеткен. Энди мындай экен да, бул Алла Таала ушул жигиттерди ушул урушка катышасың, ушул жерде ушу өзүбүздүн элибизди, жерибизди коргойсуң, ушул жерде ушу силер шейит болуп өтөсүңөр деп Алла Тааланын энди бул буйругу эмеси болсо керек. Ушул жигиттер мен бөтөн жердемин башка дебестен, ушул жерде ушу өзүбүздүн элибиз, жерибиз, биздин Кыргызстаныбыз деп, ушундай жаннаттай болгон жерлерди коргойбуз деп, ушинтип өздөрүнүн ушул жандарыны берген мекен үчүн. Бул жигиттерди Алла Таалам ушу шейиттердин катарында буларды ушу бейиш, буларды орду бейиште дейм да мен. Бейиштин дагы ушу төрүдөн, багыдан ушул орун берсе керек бул жигиттерге. Буларга ар дайым ушу дуба кылып жүрө берейли. Бизден ушул дуба эле, колубуздан келгени ушул. Айтканыңыз келсин. Ушул агаларыбыз патриот болуп, мекен жүрөгү кыргыз деп соккон жигиттер экен да. Ушул азыр дуба кылабыз. Келген сайын элдер ушул жерде дуба кылып, бул эми пешенеге жазган экен. Мындан ары да Кыргызстанда, дүйнөдө тынчтык боло берсин, уруш болбосун. Биздин балдар, неберелер ушул тынчтыкта жашай берсин, уруштун эч нерсесин укпасын, көзү да көрбөсүн, кулагы да укпасын. Жергебизде ар дайым тынчтык болсун, Кыргызстанда өнүккөн өлкөлөр катарына кире Биримдик берсин деп. болсун. Биримдик болсун, ынтымак болсун, жергебизде тынчтык болсун, асманыбыз ачык болсун. Мынабу арчаларыбыз, аппак болгон артындагы мөңгүлөр эч качан түгөнбөсүн. Ал жараткан Аллахым бизди ушундай бейиштей сонун жерге жаратып койгонуна миң мерте шүгүр. Ушундай азыр мына өткөн агаларыбызга куран окулуп, дуба кылды. Аллахым бейишинен берген болсун ушул агаларыбызга. Сиздерге да чоң рахмат, ушул инилериңизди эстеп, атайын ушу Жалал Абадтан майлуу суудан келипсиздер. Ушул видеону көрүп жаткан бир туугандарыбыз да алакан жайып, чын жүрөктөн дуба кылып коюңуздар. Ушундай кооз жерибизди ушундай агаларыбыз сактап калган экен. Бул балдардын ата энелери жылда келише албайт, только ар 5 жылда келишип, татаалуу жылдары келишип, куран окутуп, эме кылышып кетишет. Мына меникинде жатат дагы, анан кетишеттир. Анан постоянно мен сүйлөшүп турам, телефондо катташып турабыз. Рахмат, рахмат. Туугандай болуп алар менен. Рахмат сизге чоң. Менин бирге аскерде кызмат кылган досторума эми рахмат, ушуну айтып бергенине, ушул жерде бар деп, мени жетелеп алып келгенине рахмат силерге дагы. Бул балдардын ичинде мына Рахматуллаев Абдырасул деген, мунун чоң энеси келип жүрчү да мында. Бир кыз ээрчитип, чоң энеси өтүп кетти дагы, кыз дагы эне чоңоюп, бир неме көрүнбөй калды. Только ошол жакшы катташпай жатат. Калган немелер менен баардыгы менен катташып турабыз. Рахмат. Кудай рахмат. Ана чоң бир адамдыкы, калган Бир адам өздөштүргөн. Мен айттым го, буну бир адам кылган деп. Сууда жактан ичкесин алып чыккан да бул. Жок, ошо немеден суу келет ана. Эми ошол адам биринчи баштаганда өзү алып чыккан да суу да. Жок, мурда болгон да суу. Алып чыккан. Азыр бул.